Туугандар, акция, акция, акция! Ушуну акцияга коюп койдук деп, капотко машиналарын бир чаап туруп саткандар азыр Тиктокто жаман көбөйдү го. Ошол сымал эле мына биз дагы мына антип акцияга коюп койдук. Биздики бирок бесплатный, бесплатный. Утуп алышыңар мүмкүн ушунучу, ушул антифризди, российский, таза российский, -40 градуска карайт, баасы 1400 сом. Ушуну абсолютно бекер утуп алышыңар мүмкүн. Мына бул Россиянын өзүнүн ички рыногунда сатылат, анан Казакстанга эле сатылат. Кыргызстанга жаңы эле келе баштады. Мына кыргызча эч бир жеринде жазуусу жок, башка түрүндө да жазылган жери жок. Качествосу аябай жакшы. Кантип утуп алам десеңиздер, биздин Тикток баракчабызга, Инстаграм жана Ютуб баракчабызга катталасыңар, болду. Ошону катталып эле койсоңор, ушуну утуп аласыңар. Любой жака салып жиберебиз, Кыргызстандын любой бурчуна, райондорго салабыз. Өзүңөр жол кирасын төлөп ала аласыңар. Кааласаңар Россияга, кааласаңар Өзбекстанга, любой жака сала беребиз. Буну утуп бүткөндөн кийин мынандай майлар бар, буларды ойнотобуз. Буну ойнотуп бүткөндөн кийин мынандай жаңы жылга карата мынандай подарочный Лукойл майлар бар. Буну азыр ачып көрсөтөйүн. Ушуну ойнотобуз. Жаңы жылга карата жакын адамдарыңарга подарка, белек катары берип койсоңор болот жаңы жылда. Мына, туугандар, Лукойлду ачтык. Мындай 5:30 Лукойлдун эң жакшы качествосундагы май, 4 литровый. Жанында дагы 1 литровый подарочный дагы кошо болот. Бул дагы 5 литр, бул 1 литр. Мына бул дагы 5:30, 1 литровый болот, российский. Эми бул майларды ачып көрсөтөйүн. Крафт Макс деген май, бул германский продукция, бирок Түркиядан чыгат, таза Түркиянын өзүнөн келет. Мына, Made in Түркия. Бул 10:40, баасы 1600 сом, если сатып алам десеңиздер. Бул 5:40, баасы 2000 сом. Бул 5:30, бунун да баасы 2000 сом. Бул АТФК мульти универсал, бул дагы баасы 2000 сом. Ушуларды дагы бирөөсүн бекер утуп алышыңыздар мүмкүн. Каалаганыңыздар сал десеңиздер, салабыз. Мисалы, мага 10:40, машинам эски десеңиздер, 10:40-ын салабыз. Машинам иномарка, жаңы десеңиздер, 5:30, 5:40-ын салабыз. Мага коробкага май керек десеңиздер, биз АТФти салып ийебиз. Бунун шарттары мындай: биринчи антифризди ойнотобуз, бир эле үчтүк, кызыл, жашыл, сары, любойун бирөөсүн аласыздар. Бул ноябрдын, буну болсо ноябрдын 10унан 15ине чейин ойнотобуз. Андан кийин майды, бул май болсо декабрдын 1инде ойнотолу, 1инен 5ине чейинкисин. А мына подарочный болсо декабрдын 25тери ойнотобуз, как раз жаңы жылга сиздерге жетип кала турган кылып. Буну утуп алыш мынандай, достор, эми жакшылап угуңуздар. Биздин үч баракчага катталышыңар керек сөзсүз. Если бирөөсүнө катталбай калган болсоңор, анда ута албайсыңар. Үчөөнө тең катталган болуш керек. Анан кийин жакшы бир комментарий жазсаңар, ошо бир көңүлгө туура келген жакшы, жагымдуу комментарийни белгилейбиз да, ошого подарка кылып бере беребиз. Андан сырткары репост кылыш керек Тиктоктон жана Инстаграмдан. Анан үчтөн досуңарды отметка кылып койгула, болду. Ошондо мына антифриз силердики. Андан кийинки оюнда мына бул май силердики, бул өзү 2000 сом турат. Андан кийинки жаңы жылда подарочный мына бул май подаркасы менен, целый ушу коробкасы менен, эч жеринде чаңы жок, эч жеринде чийиги жок, бул силердики. Баардыгы абсолютно бекер. Болгону жол кирасын төлөп алып аласыңар. Кааласаңар Россия, Казакстан, Өзбекстан салып ийем, жол кирасын төлөп алып аласыңар. Кыргызстандын любой районуна салып жиберем таксидан, жол кирасын төлөп ала бересиңер. Мына кетти, достор. Катталабыз, репост кылабыз, утабыз баардыгын. Кантип катталабыз десеңиздер, анда профилге киресиздер. Профилге кирсеңиздер, ошол жерде Ютуб өзү чыгып турат. Ошо Ютубка бассаңар эле кирип кетесиздер биздин Ютуб баракчабызга, Базар ТВ деген Ютуб баракчабыз. Ал эми Инстаграмга болсо «Кара Балта замена масла Кара Балта» деп жазсаңыздар, биздин Инстаграм баракчабыз чыгат, замена масла. Ал жакта майлардын эч кандай видеолору деле жок, ушул видеону жүктөйбүз, ошол аркылуу катталсаңыздар болот.